Баластан интерактив журналы 2013-жылдан бери балдар үчүн чыгып келет. Бирок журнал менен гана чектелбей, балдар үчүн жайкы лагерь жана сынактарды уюштуруп, комикстерди, балдар китептерин чыгарат. 2013-жылы китепче түрүндө 3 айда бир, 2014-жылы журнал түрүндө 2 айда бир жолу, 2015-жылы ай сайын, 2016-жылдан баштап интерактив журналы болуп чыга баштаган. 2013-жылы 2000 нуска менен башталса, учурда 6000ден ашты. Журналдан кызыктуу жомокторду, акыл эс оюндарын, күлкүлүү окуяларды, апендинин жоруктарын, кол өнөрчүлүк рубрикаларын, белгилүү акын жазуучулардын чыгармаларын жана ата энеге кеңеш рубрикасын таба аласыздар. Журнал кимдер үчүн? Бала бакча жана башталгыч класстын окуучулары үчүн. Баластан интерактив журналы Кыргызстан боюнча биринчи жана жалгыз интерактив журнал. Журналдын аудио жана видео форматын YouTube Баластан ТВ каналынан көрсөңөр болот. Андыктан каналга жазылыңыздар. Журналды кайдан тапса болот? Соода борборлорунан, почта түйүндөрүнөн, күркөлөрдөн сатып алсаңар болот. Ал эми соц тармактарда Facebook Баластан KG, Instagram Баластан KG. Биздин долбоорлор — Кыргызстан боюнча балдар үчүн эң биринчи кыргыз тилиндеги уюлдук тиркеме. Тиркемеде кыргыз ариптери, жаныбарлардын, өсүмдүктөрдүн жана буюм тайымдардын кыргызча аталыштары сүрөттөрү менен кыргыз эл жомоктору жана журналдын электрондук варианты бар. Көчүргөндөрдүн саны 10 000ден ашты. Тиркемени Play Market жана App Storeдон акысыз көчүрүп алса болот. 2 жылдан бери балдарга жайкы билим берүү лагери уюштурулууда. Лагердин өзгөчөлүктөрү: менталдык арифметика, китеп окуу, акыл эс оюндары, англис тили жана тарбия сабактары эс алуу менен айкалышат. 3 жылдан бери ар кыл темада сүрөт тартуу жана дил баян жазуу жарышын өткөрүүдө. Жарыштын максаты — ата эне менен баланын ортосундагы мамилени чыңдоо. Китептерден Апендинин жоруктары китепчеси биринчи жолу комикс түрүндө жарык көрдү. Урматтуу окурман, биз дайыма биринчи, дайыма өзгөчөбүз. Биздин дарек: Бишкек шаары, Фрунзе көчөсү, 387, биринчи кабат. Телефон номурубуз: 0557 77 26 26. Мекеним Кыргызстан, журналым Баластан.